Мына жаңы туулган торпоктор менен саны экөө. Мына экинчи баласы экен наркы. Наркы экинчи баласы экен. Экөөнү 140 миңге алып тур, туугандар. Мына экөөнүчү, эки саны 140ка сатылды дейт. Сүтү 5. О, Мамед кошпоо шарт берди. Сүтү 5. 5. 5 литр сүтү бар дейт. Торпоктор ургачылары? Кыз мынтысы бар. Экөө тең ургачылар экен. Жакшы, соодаңыздар берсин. Бирден, туугандар, бул жерде лайк басып коюңуздар. Бүгүн 5 ноябрь 2022 жыл, биз Куршап айылында мал базардан сан уйларды көрсөтөбүз. Ургачы, эркек, торпок, букалардын баарын көрсөтөбүз. Канча экен мына сан уй? Канча дейт? Канча деп атасың? Айтып айтып койбойсуңбу? Сен айтасың эле. Жакшы, канча деп атасың, ака? 70, мунусу 75. Экөө тең биринчи балдары, ургач эркегичи? 75 дейт. Мында ургачы, мунусу эркек дейт. Эркек дейт. Эркек дейт. Ассалому алейкум. Канча экен, ака? 55? Чындап. Чоң айтат го. Мал базарлатайын. Жок, жакшы айттың, ака. Элдерди алдабай айлантып. Алдаган болбойт, жаман болот. Канча болот, ака? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. 90 000. 90 000 сом. Торпогу? Торпогу ургачы. Ургачы. Канча? 8 литр сүтү бар. 8 литр сүтү бар. Канчанчы торпогу? Төртүнчү торпогу. Төртүнчү торпогу. Канча сурады базар? Мен алдым. Алдыңыз. 84кө? 84кө алдым дейт. Сүтүн караңыздар. 8 литр сүтү бар экен. Сүт айтышыптыр. Канча болду, ака? 53. Өзү? 53кө кетти, өзү жалгыз сатып алыптыр. Бирден лайк басып коюңуздар, туугандар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Канча деп атасыз? 70 кеми бар. 70 000 сом кем бар. Биринчи баласы. Топ биринчи баласы. Ургач эркек. Ургачы. Ургач топогу менен. Канча сурады? Мен Татыбаев. Канча сурады базар? Көңгөн адат. 62. 62 сурады, бербедиңиз. Жакшы. Акырын саны көрөлү. Ассалому алейкум. Канча турсуз? 75. 75 000 сом. Торпок ургач эркек, эркек экен, а? Эркек торпогу менен экен. Канча сурады? 65 сурап атат. Канчанчы торпогу бул? Үчүнчү торпогу ба? Үчүнчү торпогу экен бул. Сан уй сатылдыбы, ака? Мына, а, башкабы? Мына канча болду, ака? 54кө алыныптыр мына. Уй. 54кө кетти дейт. Сан уй канча экен, ака? Улуйду 75 000. 75 000 сом. Ургач эркек торпогу. Торпогу бука. 150 трактор бар эле, тартасыңбы? Болду, тартып коесуң, ака. Торпок ургачы. Торпогу бука. А, бука дейсизби? Бука десеңиз, ургач деген болуп 3,5 айлык. 3,5 айлык дейт. Канча сурады базар, ака? Базар 67ге алдым эле, 69. 67ге алдыңыз эле, 69 сурап атат. Жакшы, соодаңыз берсин. Жакшы айтты. Ачыгын айтып койгон жакшы да окшойт. Мына сан уй канча экен? 100 кеми бар. 100 кеми бар дейт мынанын. Торпогу эркек экен. Мунусучу? 85. 85 000 сом кеми бар дейт мына. Сүтүчү, ака? 3-4 литр сүтү бар дейт. Мунун торпогу ургач экен, а? 85. Ургач экен торпогу мунун. Сан уй канча экен? 95. 95 000 сом кеми бар дейт мына. Торпогу ургач эркекпи? Торпогу эркек экен. Жакшы. Биринчи баласы. Биринчи торпок экен бул дагы. Сүтүчү? Сүтү бир 2-3 литр сүтү болсо керек. Литр сүтү бар дейт торпогунан сырткары. Торпогу уже сүттөн канча тонна эле калыптыр, торпогу чоңоюпчу. Канча берет? 60? 60 берип атат дейт. Канча дос, ака? 90? Өзүң ба? Семиз багылгандан. Өзү жалгыз 90 000 сом. Бул касаптарга багылганына. Бунун ажындар канчадан болду, таба? Мыназда 45тен деп атам. Экөө тең эле. Экөө тең эле. Экөө тең эле 45тен кеми бар деп атат экөөнүчү. Бунун ажындар. Аба, канча деп атасыз? 45 000 сом. Мына ажын. Боз кысырычы? Алла билет. Жайлоодон келген? Негизи, а? Канча болуп атат? 55 000 сом. А, бунун ажын. 55 дейт. Бийигирээк экен. Актар көрөлү. Мына кунажындар канчадан экен? 40тан. Үчөө тең эле, экөө экен, а? Өткөндө мен үйгө Экөө. Чыгарып жүрсүң. 40тан дейт. Базардан сразу чыгат да. Сразу чыгат. Канча деп атасыз? Мына банашты планшет аткан бир чыгарып койгонга. Муну канча деп атасыз? Буну 50 кем бар деп турам. 50 000 сом кем бар деп атасыз. А, кем бар. Канча чыгат да? 45 сурады, берип эдим. 5 сурап бербедиңиз. Жакшы. Жакшы. Ток эме. Мүйүзү секин чыгып атат экен да, токол уйгурсуз экен да, жакшы. Сүтү жакшы болот деп коет го ошондойлордун. Ассаламу алейкум. Кантесиз, жакшысызбы? Канчадан болду, атака? 45тен. Үчөө тең 45тен кеми бар. 45 000 сомдон кеми бар дейт. Кезек ургач торпокторду көрөлү. Кандай болот экен? Эркек ургач аралаш окшойт, же ургач? Ургачы баары эле. Канчадан? Ургач. Чоңунун 30 кеми бар деп. 30 кеми бар. Кичинекейлерчи? 25. 25тен кеми бар дейт мыналар, кичинекейлерди. Ургачылар. 50? Эркекпи? Ургач канча? 40. Мынасычы? 25 000 сом дейт. Экөө тең эле ургач экен, а? Эркек. А мына эркекпи? Ошо. Мына торпок канча болуп атат экен, аба? 24. 24 000 сом. Ургач, а? 24 000 сом дейт ургач торпок. Ала канча болуп атат? Өзү эле мына. Канча дедиң? Акчасы канча, акчасын эле айтып коюң. Айтып өзүңбү? Адам тартылбайт мына, көрүп турат, акам көрүп турат го. Адам Москвадан көрсөтөм, молодец. Торпок эле турат, көрсө айтып коюңчу. Айтып коюң баасын. Жок, көрүнүп тартылбай эле турат. 25 кем бар дедиң. 25 кем бар дедиң. Ооба. Мына торпок канча экен, аба? 30 кем бар. Ургач торпок экен бул. Чекеден көрсөтө берели. Канча болуп атат, ака? 23 кем. 23 кем бар. Канча сурады? 18,5. 18,5 сурады. Дагы бар. Дагы жарым кошсочу. Дагы бар. Кошот дейт. Жакшы. Аба сурачы. Аба, канча деп атасыз? 25. Ургач. Бою узун экен бунун. Бий экен да. Канча сурады? Пас сурап атат. Пасыраак сурап коюп атат дейт. Жакшы. Мына ургач торпок канча болуп атат экен, ака? Ассаламу алейкум. Жакшы, жакшылар. 22, 23 сураш. 23 сурады базар. Бербедиңиз. Жакшы. Жакшы торпок экен, бирок семиз. Акыры эркек торпокторго өтөлүчү. Эркек торпокторду көрөлү. Кандай болуп жатат экен? Мына эркек торпок канча экен? Эркек торпокту 50 деп атам. 50 000 сом деп атасыз. 45 ам деп койдум. 45 та деп койдуңуз. Деп кое бердим. Канча сурады базар? Базар 35 менен 36ны сурап атат. 35, 36ны сурап атат. Бербедим дейт. Мунусу канча экен? 42 000 сом. Канча сурап атат? 37 сурады, бербедим дейт. Ассаламу алейкум. Жакшысызбы? Мына канча экен, аба? Канча дейсиз? 45. 45 000 сом. Сурадыбы? Сурайлык. Эркекпи? Алдыңызбы? Канча бердиңиз, аба? 30 500. 30 500 берип атат экен эркек торпокко. Жакшы. Канча бердиңиз, ака? Эркек торпокко 50 000 сом бердим дейт. Бар. Кызыл. Чоң пробка болуп кетти, ылай болуп. Кайсы наныбы? Канча берди? Эми түш бербесеңиз, ака. 67. 67 жарым берип атат дейт. 500 сом коюп берип атат экен, талаш болду. Акырын. Канчадан болот, ака? 240. А? 240 000 сом кем бар деп атат. Кайсы канал? Байтова. Берчи, 1000 сом да. Мына бука канча болуп атат экен? Канча? 55. 55. Ушундай эле окшобой калды го. Эмнеге? 70 деп атат го, мындай жакшы айтың э. Оңдоп эле. 55. Окшобой калды ушул жерчи. 55 сурап атат дейт, бербедим дейт. Ошентип айтсаңыз. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Канча Жүздөрүмдөн. болду? Канчада атасыз буларды? 170 кем бар. Экөөнү бирге. Экөөнү бирге 170 000 дейт. Жаштарычы? Эки тиштен. Эки тиштен дейт. Сурадыбы? Сурады. Канча беришти? 155. Экөөнө 155. 155 бер. 155. 155, а 170 дедиңиз да. А? 155 эмес. Ооба. 155ке бербедим дейт. Жакшы. Мына жерде Аваз акам багылып атат го буканы. Закан багылтат экен да. Канча бердиңиз, ака? 66,5. 66,5 берип атам дейт мага. Бер дейт. Базарында хорошо болот. Закан кетирет да. Ха, сурай бериң, ака. Буканы көрсөтүп коеюн мен. Ана бука. Ушуну багып болот экен, туугандар. Ушундай. Бүгүнкү күндө Кушап айылында малдар, мындажындар, ассалому алейкум. Букалар, эркек торпоктор ушундай болуп жатат. Каналга каттала кетиңиздер. Колдор иретинде баарыңыздар бирден лайк басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.